Аллах ушундай зат, юрикум аятихи, ал өзүнүн аяттарыны, өзүнүн кудуреттерини, өзүнүн мужизаларыны көрсөтөт. Кимге? Силерге. Жана асмандан жамгыр аркылуу силерге рызкыңарды түшүрөт. Бир гана Аллахка кайткандар, тооба кылгандар гана муну эстейт деген аят. Демек, Аллах субханала тааланы тааныш үчүн акыл жетерлик. Инсанга Алла Таалам акыл берген, ушул акыл менен биз баарын тааныйбыз. Алланын бар экенин, жок экенин акыл менен таанысак болот. Ошон үчүн шариятта мукаллаф дегенде биринчи акылдуу деп айтылат, ал акил дейлет. Акылы жокпу, шарият аны мажнун дейт же сабий дейт, ага мукаллаф кылбайт. Ошон үчүн акыл чоң неамат, дүйнөдөгү эң чоң неамат акыл. Ким акылдуу десе, Алланы тааныган адам акылдуу. Ким акылдуумун десе, дүйнөнүн баардыгын билсе, бирок Алланы тааныбаса, ал акылсыз, ал акылсыз. Ал өзүнү акылдуумун дейт, мен жетишкенмин дейт, бирок ал акылсыз. Акыл биринчи Алланы таанытат сага. Алланын ким экенин тааныткан акыл, мына ушул чыныгы акыл. Мына ушуну Аллах айтып атат деп. Аллах силерге аяттарын көрсөтөт, ошол аяттарды көрүп биз ыйман келтиребиз. Асманды, жерди, тооду, ташты, жашооду карап, бирөө өлүп атат, бирөө тирилип атат, бирөө төрөлүп атат, тартип менен кетип атат баардыгы. Демек, муну жараткан бир зат бар.